Садыр Нуркожоевич. Бек Дышаевич. Кадыр Нуркожоевич. Кадыр Нуркожоевич. Эмнеге? Мындай. Өлкө жетекчилерине кайрылмайын Кыргызстанда эч бир маселе чечилбей калгандай. Мындай мурда деле болгон. Бирок акыркы жылдары эл ушундайга көнүп калды. Мына көп балалуу үй бүлө жардам сурап, доктурлар адилеттүүлүктү издеп, ишкерлер салыктар боюнча, активисттер жерлер боюнча даттанып жатышат. Эл көп учурда түздөн түз президент Садыр Жапаров Камчыбек Ташиевке кайрылууда. Аркасынан жетип барып арыз муун айткандар да бар. А башка ошол тармакка жооп берген министр жетекчилерге эмнеге кайрылышпайт? Президент 7 миллион калктын көйгөйүн карап отура албайт да. Ошондо эл алдында министрликтер, институттар маселелерди чече албайбы? Элдер институттарга ишенбей калганда, алардын ишинин натыйжасын көрбөй калганда жетекчилерге түздөн түз кайрылууга мажбур болуп калышат. Бул албетте ошол институттардын чабалдыгынан, алардын ал жоктугунан, негизи күчү жоктугунан кабар берет жана бул өтө чоң маселе. Эгер персоналдык жеке жетекчилерге гана ишеним боло бергенде, ошолорго таяна бергенде, бул албетте мамлекеттик башкаруунун туруксуздугуна, коррупцияга жана эффективдүү башкарууга чоң проблема түзөт. Дүйнөлүк банктын изилдөөсүндө Кыргызстан эффективдүүлүк боюнча төмөнкү баа алган мамлекеттердин катарында. Анда мамлекеттин иш алып барылышы анализделет. Эффективдүүлүк, коррупция менен күрөшүү, сөз эркиндиги начар абалда экенин көрсөк болот. Анан акыркы окуялардан кийин кантебиз? Дагы эле көйгөйлөрүбүз пайда болгондо өлкө жетекчилерине айтабызбы же президентке кайрылабызбы? Адилетсиздикке туш болуп калсаңыз, видеого чыгып кайрылуу жасайт белеңиз. Комментарийге жаза кетиңиз.